Олбодо Лондон BBC саламатсыздарбы. Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып Эрмек Максутова. Кытай адам укуктары боюнча адвокат президент Си Цзиньпиндин диссиденттерди куугунтукка алганы тууралуу көргөн билгенин айтып берди. Индонезияда жагымдуу үн салган канаттууларды соодалоо күч алып, азыр алар жок болуп кетүү чегине жетти. Кытай компартиясынын жаңы жетекчилигинин курамы белгилүү болду. Си Цзиньпиндин жетекчилиги алдында Кытайдын кубаттуулугу артат. Коммунисттик партиянын конгресси ушул уран менен жабылды. Бирок анын куну канчалык? Адам укуктары жаатындагы юрист Си Цзиньпин бийликтеги алгачкы 5 жылда диссиденттерди аёосуз куугунтукка алганын айтып берген. Бизди камера тартып калбасын деген ой менен имаратка арткы эшик аркылуу кирдик. Кытайда адам укуктарын коргогон адвокат болуу абдан кооптуу. Ксей Януй Тайманбай баштан өткөн кыйынчылыктарды биринчилерден болуп айтып берди. Алар мага тамак бербей, уктатпай кармашты. Чакан бөлмөдө күн көрбөй жарым жыл камакта отурдум. Мени кыйноого алышты. Бирок изоляцияда кармоо ур токмоктон дагы оор болот экен. Президент Си Цзиньпин бийлигин бекемдеди. Ал төрага Маодон кийинки Кытайдын эң таасирдүү лидери деген сөз чын болсо, өлкөдөгү адам укуктарын коргогон адвокаттарга карата мамиле келечекте президент бийлигин кантип колдонору тууралуу кабар берет. Ли Вензунун жолдошу дале камакта. Ал күйөөсү 2 жыл мурун камакка алынгандан бери эч кабар ала элек. Менимче ал коюлган күнөөнү мойнуна албай жатат. Ал көп мөөнөт отурса дагы мен аны ар дайым колдойм, дейт Ли. Кытайда бийликке каршы ой жүгүрткөндүн баары коркунуч катары саналууда. Диссиденттер эле эмес, алардын адвокаттары жана адвокаттардын үй бүлө өкүлдөрү дагы коркунуч катары сыпатталууда. 18 ай камакта отурганына карабастан Ксей Януйдун үй бүлөсү дагы деле коркутууларга кабылууда. Адвокатка чет өлкөлүк медиа уюмдары менен сүйлөшүүгө тыюу салышкан. Тоокелчиликке барып жатам, бирок болгонун болгондой айтып берүү менин милдетим. Мен өз пикирин айткандарга каршы болгон жана өз алдынча ой жүгүрткөндөрдү камакка алган коомду кабыл албайм. Биздин маегибиз күтүүсүз үзгүлткө учурады. Адвокаттын жубайы имараттын сыртында белгисиз эркектер чогулуп жатканын айтты. Биз арткы эшиктен чыгып баратып, алардын үнүн уктук. Алар бизди күтүп туруптур. Бизди кетирбей кармашты. Бизди бир сааттан кийин кое беришти. Кытайдын экономикасы өнүккөн сайын саясий реформалар дагы болот деген пикирлер бар эле. Бирок ал жаңылыштык болду окшойт. Сиз көрүп жаткан BBC. Эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Индонезиянын баш калаасы Жакартанын фейерверк заводунда жардыруу болуп, 47 киши өлүп, ондогон адам жаракат алды. Өрт өчүрүлүп, курмандыктардын саны такталууда. Заводдо жүздөгөн ашуун киши иштеген. Кенияда президенттик шайлоо кайра өткөрүлүп, абал өтө курч. Оппозициянын чордону Кисуми аймагында полиция менен демонстранттар кагылышып, бери дегенде бир киши өлдү. Оппозициянын лидери Райла Одинга шайлоого бойкот жарыялоого үндөгөн. Ирак. Күрд лидери өткөн айдагы көз каранды эместик тууралуу референдум жыйынтыгын калтырып, сүйлөшүү жүргүзүүнү сунуштады. Бирок премьер-министр Хайдар Аль-Абади референдум жыйынтыгын жокко чыгарууну гана жактай турганын айтты. Буга чейин Ирак армиясына күрдтөр көзөмөлдөгөн Киркук шаарын басып алууга буйрук берилип, күрд лидерлери сүйлөшүүгө барууну чечкен. Пакистандын соту мурдагы премьер-министр Наваз Шарифти камакка алууга буйрук берди. Наваз Шариф ага тагылган коррупция боюнча айыптоолорду четке кагууда. Жогорку сот Наваз Шариф кирешесин жашырган деп тапканда, ал июль айында премьер-министрлик кызматынан кеткен.
Каталониянын лидери Карлес Пучдемон Мадрид кепилдик бербесе чукул аймактык шайлоо өткөрүүгө даяр эмес экенин билдирди. Испаниянын сенаты эртең Каталонияны айрым автономдук укуктарынан ажыратуу сунушун ырастаганы турат. Ал арада каталон жикчилдери бир тараптуу түрдө эгемендүүлүгүн жарыялоого үндөп турат. Индонезияда жагымдуу сайраган чымчыктарды кармап саткан ашкере күч алып кетип, канаттуулар жоголуунун чегине жетти. Кишилер булбул куштарды тузакка түшүрүп, соодага чыгарышат. Бирок алардын айрым түрлөрү жакынкы 10 жылда жоголушу мүмкүн. Аларды сактап калуунун чукул чаралары көрүлүшү керек. Ява аралындагы Малабар тоосу. Токойдо иште ок аткылган биздин гид аны ичи сыртынан бери билет. Ал бизге чыбык жана жиптен тузак салып, чымчык кармаганды көрсөттү. Алар бул жерди басса, буттары илинип калат. Бул чымчыктарды эмнеге кармашат? Мен сыяктуу эле бул жердегилер аларды кармап сатышат. Убас чымчык кармабай калган. Ал корукта иштейт. Яванын токойлорунда сайраган куштарды абдан көп кармашат. Жакартадагы жаныбар саткан Прамука базары. Азиянын бул эң чоң базарында күнүгө 16 миңге жакын канаттуу бар болот. Ал куштардын көбүн токойлордон кармап келишет. Сайраган куштарга талап абдан чоң, себеби жергиликтүү калкаларды жакшы көрөт. Жада калса булбулдардын мелдешин өткөрүп турушат. Бирок жагдай өзгөрдү. 19 канаттуунун түрү. Анын ичинде Руфус Франтет аттуу булбул тукум курут болуу коркунучуна кептелди. Андыктан жоголуп кетүү чегине жеткен куштарды сактап калууну максат койгон. Эл аралык борборда иштеген британ окумуштуулары булбул куштарды кармап келип, көбөйтүүнү көздөйт. Эч чара көрбөсөк, бул чымчыктардын түрлөрү келерки 10 жылда тукум курут болоорунда шек жок. Бирок биз буларды сактап калуу үчүн колдон келген нерсени бүт жасайбыз. Чымчык учурууга коопсуз чөйрөнү табыш керек. Бул чакан үйүр Сахаридеги паркка кое берилди. Куштардын айрым түрүнүн саны 100 төмөндөп кетти. Аларды келечекте сактап калуу адам баласынын милдети. Эми спорт жаңылыктарына кайрылсак. Лондондо Англия кубогунун чейрек финалына катышчу командалар аныкталууда. Алардын арасында Манчестер Юнайтед жана Премьер Лиганын лидери Манчестер Сити да бар. Кечээ Вест Хам Уэмбли стадионунда Тоттенхамды 3-2 эсебинде утту. Ганалык Андре Айу 2 жолу укмуштуудай гол тепти. Ал арада Эвертондун менеджери Дэвид Ансворс Челсиден 2-1 менен утулганына карабастан командасын мактады. Саутгемптондун клубунун мурдагы боссу Клод Пюэл 3 жылга Лестер Ситинин менеджери болуп дайындалды. Франциялык Клод Пюэл мурда Монако, Лил, Лион командаларын жетектеп келген. Лестер Сити үстүбүздөгү жылы 3 менеджерин алмаштырды. Буга чейин Крейг Шекспир, андан мурун Премьер Лиганын жеңүүчүсү Клаудио Раньери иштеп келген. Лестер учурда 9 оюндун 2-сүн утуп, Премьер Лигада 14-чү орунду ээлеп турат. Эми теннис. Уимблдон финалында Гарбин Мугурузадан утулуп калган Винус Уильямс бул жолу аны утуп, теннис ассоциациясынын Сингапурда өтүп жаткан чемпионатында жарым финалга чыкты. Оюн катуу атаандаштыкта утуп, Уильямс 7-5, 4-6 эсебинде утту. Жарым финалда аны менен бирге Каролина Плискова жана Каролайн Возняки ойнойт. Жаңылыктардын соңунда ар ким өз унаасын кооздогонду жакшы көрөт эмеспи? Мына унаага отурат белеңиз. Бул Сэм Уэлмен деген жигиттин машинеси. Көрсө Сэмдин сүйлөшкөн кызы анын унаасына таксиге жасагандай мамиле кылчу экен. Андыктан жигит ойлонуп жүрүп, унаасын кишиге жолдош болуп жүргөн күчүктүн кейпин киргизген. Эми анын сүйгөн кызы күчүк менен сейилдеп чыккандай болор бекен. Сиздер менен мен Эрмек Максутов болдум. Саламатта калыңыздар.